Бүгүнтөн баштап эми 60% загрузка кылалы. Загрузка деген биздин реабилитация центриндеги үйрөнүүнүн именно полное погружение дейт. Да, полное погружение. Эми ушул эмки жуманын аягында уже 100%тик, 100% дегени бул боло турган процесстин баары 100% өз алдынча, самостоятельно ошонун баарына өтүш керек. Бүгүнтөн баштап кечкисин дагы эртең менен туруп атпайсыңарбы? Эртең менен также 8ге даяр болуп калмай, ровно 8де силер дап даяр болуп турушуңар керек. Анан кийинки сабактарыңарга дагы бат баттан кыймылдаш керек, кечикмей жок, унутуп калыпмын жок, анан тростторду баягындай эле ар жерге калтырып кете бермей жок. Таап алып, өзүңөр тростуңарды белгилеп алдыңарбы? Меники белгиси бар, агай. Меники деле. Бүт баарынын белгиси бар. Всё. Эми бүгүн сабакты, трость сабагынын убактысы узарат. Это 1 саат 40 мүнөт, 2 саатка чейин же 2 саатка жетип калат. Басканыңарчы. Өзү обычно трость сабагы всегда 2 саат болот. 2 саат трость сабагы болот, брайль компьютер 1 сааттан болот, калганынын баары 2 сааттан болот. Ошон үчүн бүгүн 60% кылабыз. Анан кечинде жакшы сабак, жакшы кириш үчүн, башка эмнени үйрөнүш үчүн кечинде укташ керек. Куфтан окуп бүтүп туруп эле келип, сразу жатып уктап, эртең менен эрте туруп атпайсыңарбы? Түнкү, кечки саат 10дон түнкү саат 12ге чейин ошо мелатонин деген гормон иштеп чыгарат организмчи. Мелатонин жетишпесе, жанагы эсиңер ооп, бир мындай шалбырап жүрө берет го, эч нерсени укпай, потому что организмге уже мелатонин жетишпесе, ошондой болуп баштайт. Анан эч нерсеге көңүлүңөр жок, анан кортизол көбөйөт, анан настроенияңар жок болуп калат. Ошонун баары көбөйбөшү үчүн кечинде саат 10дон кийин укташ керек сразу. Куфтанды окуп келдиңерби, все, сразу жатып уктамай, тыптынч болуп, башка кишиге мешать бермей жок, бамдатка чейин. Бамдатка азан айтканда гана турасыңар, ага чейин турмай жок, телефондо сүйлөшмөй жок. Бүгүнтөн баштап Карыка бүт баарын телефонун алып коет кечинде. Карыке. Кече алган. Нурдөөлөт байке, кечинде телефондордун баарыныкын алып коюңуз. Кечинде алгам. Эч ким чалбайт десе деле алып кое бериңиз, телефон жанында болбосун, болду, ошо полный бүт баарын эртең менен бамдаттан кийин кайра таратып берип коесуз. Ооба, кечинде алып чыкканбыз. Бүт Бүгүн алабыз. Ошо бүт баарыныкын алып, не кылып коебуз. Анан кийин эртең келгенде уже физзарядканы көрсөтөм. Эртең менен бамдатка чыккандан кийин анан физзарядка жасаш керек болот акырын. Ооба, эртеңден баштап. Все, бүгүн болсо тростьто басабыз. Азыр кетти, машинанын шумун угуп атасыңарбы? Ооба. Баягыдай эле ошо көчөнүн жанында күтүп турмай, көчөгө кетебиз. Так, астыда Талай байке кетет. Бири бириңердин тростуңарды укмай. Так, түшүндүк э? Все, Талай байке, Садыр кетти. Акырын, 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 тростун үнү чыгып туруш керек. Так, Билал таксыр, кеттиңиз. Ошо тростун үнү менен шумга кеттик. Фархат, Тыныбек, кеттик. Бирөөнүн бутуна тийсе, токтомой. Марат и Баяман. Азыр машиналарды угабыз, кечээки правилаларды эстейбиз, кечээкинин баары. Ооба, баса берсең, кете бер, кет. Астыдан көчө чыкканда токтоп турмай. Талай байке, кете бериңиз, кет. Ооба, эмне экен? Все, чыга бер, чыгып дальше кете беребиз. Эмне экен, Талай байке? Бийик экен бияк. Все, чыга бериңиз. Что здесь? Пойдем, да, давай. Идем, кеттик. Стоп. Шашпа, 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 стоять. Что здесь прямо? Просто вверх, да? Да, все. Ооба, баса бер. Кенерээк кеттик. Түшө. О. О, эмне экен бу жер? Теп кичкене. Все. Эмне болду? Төрт көчө баштан. Все, светофор, да, впереди. Машиналар болуп атат. Все, стоим. Токтойбуз ушул жерге. Эми угабыз. Угалчы, эмне угулат экен? Жок, сиз жөн эле, сиз машинада болуңуз, болду. Аны эмес, Талай байке, все, болду. Бизге чырак жанып турат экен да. Все, туруп турабыз. Угабыз азыр, машиналарды. Жок, азыр байкайбыз да, светофорбу, светофор эмеспи. Машина өттү, маңдайдан өткөн жокпу? Машина өткөнүнөн гана байкайбыз. Жок экен, машина, э? Же бар бекен? Бар экен. Бар экен. Бар экен, машина өттү маңдайдан, э? Маңдайдан. Значит, бул келип каалагандай жүрүп кеткен болсо, бул жерде эмне? Жок. Бул жерде эки көчө эмне болот экен бири бири менен? Кесилишти, эки көчө. Бирөөсү кандай, параллельный каяка кетип атат? Параллельный. Бия, мына сиз бойлоп да оң жагыңызда да туурабы? Ылдый көздөй. О жака кетет. А бул болсо бияка көздөй кетет, э? Бияктан чыгып атат. Чыгыштан чыгып атат. Так, кана. Этот. А, ну-ка покажи улица, вот эта. Перед тобой улица есть сейчас? М? Машина проезжает перед тобой? Нет? Есть, нет? Есть. Есть, да. Одна улица куда едет? Вот туда, да? Вот вдоль которого ты идешь, это параллельная улица, туурабы? А противоположная — это вот сюда едет, правильно? Пересекает. Ну-ка, руками покажи перекресток, как выглядит. Вот. Видишь, машина куда? Вот эта машина куда поехала? Руками покажи. Туда, да? Вот здесь улица, она же туда едет. Он ее пересекает, правильно? Вот все. Так. Маңдайдагы көчөнү уктуңбу, ким, Баяман? Ооба. Орусча түшүнүп керек. Да. Перед тобой уже параллельная твоя улица где? Там? Это здесь, да? Правильно. А это улица, которая пересекается, да? Которая в эту сторону. Видишь? Это туда, это туда. Так, теперь көчөдөн ориентир алганда направление не боюнча ориентир алабыз, э? Ошон үчүн параллель дегенди ким билбейт? Параллель дегенди түшүнөсүңөрбү? Параллель. Параллель. Параллель деген бул эки кош сызык, э? Солай пересекает. Параллель. Сейчас силерге всегда машина параллельный көчөнү билишиңер керек. Силерге азыр параллельный кайсы көчө? Маңдайдагы. Ленинградский. Ленинградский, Ленинградский. А это улица Ленинградская, по которой идем. Ошол көчө бойлоп келдик го. Параллель деген бул кыргызчасы кандай? Тоже параллель да. Кош. Параллель, который бири бири менен кесилишпейт. Мисалы үчүн, сиз оң жагыңыздагы көчө менен кесилише аласызбы? Жок. Кесилише албайсыз. Ал кесилиш үчүн сиз эмне кылышыңыз керек? Ошого барыш керек. Оңго бурулсаңыз, анан буну уже кесип өтүп каласыз, туурабы? А мондай турсаңыз, бул параллель болуп калат. Ушул параллель дегенди билип алыш керек. Мен билем. Знаешь, да, параллель? Все. О, Экинчи этажда болобу мечиттин же биринчи этаж? Экинчи этажында. Нени жандырып коесузбу, э? Азыр барып Жандырып коюңуз, э. Ооба. Мен бара берейин, а? Ооба, сиз бара бериңиз, ооба. Так. А параллель дегенди знаете же, да? Да. Тыныбек, параллель дегенди билесиңерби? Кош, мындай нени билбейсиңби? Параллельно болгон, сага жанаша болгон. Жанаша кайсы көчө? Бул көчө жанаша, э? Все, хорошо. Бул көчө менен кесилишкен көчө каяктан чыгыш керек? Маңдайдан чыгыш керек, э? Бияка карап кесип өтүш керек, э? Тияка кесип өтүш керек. Все. Теперь правилаларын жатта эстеп калабыз, э? Всегда, везде бирдей правила колдонобуз. Так, не крутимся. Трость сабагында основной не крутимся. Ты вот так стоял, вот так стоим. Ким Сады тоже. Мондай келип туруп токтодуңарбы, ушундай турабыз. Талайдаксы. Тоже токтогондо четко турабыз. Айланып ары бери бурулмай жок, хорошо? Хорошо. Так, бул биринчиден кесилишке келдик азыр, э? Кесилишке келгенде биринчи очередь эмне кылыш керек? Кесилишти определять этиш керек. Не контролируемый или не контролируемый. Мындай башкаруучу кесилишпи же башкаруучу кесилиш эмеспи? Кесилишти эмне башкарат? Светофор башкарат. Ошол светофор барбы, жокпу, табышыбыз керек. Аны машиналардын үнүнөн эле таап койсок болот. Светофор барда кандай жүрөт машиналар? Токтоп, токтоп, Менен чогулуп, чогулуп өтүшөт. Ооба. Чогулуп, очередь менен өтөт, э? Только бир жак жүрөт, э? Бир көчө жүргөндө бир көчө токтоп турат. Азыр могу маңдайдагы көчөдө эле ошондой болуп атабы же андай болбой элеби? Андай болбой эле, э? Биякта светофор жок, э, көрдүңбү? Машиналар өзү бири бирин күтүп эле өтүп кетип калып атат, э? Жок калганда эле ары бери, ары бери. Определенный убакыт жок. Ошон үчүн, значит, бул жерде светофор жок. Бул жерде, перекресткте светофор жок экен. Бүгүн жолду кесип өткөндү үйрөнөбүз. Кайсыл убакта өтсө болот? Азыр ушул моментте өтсө болот. Мына ушул моментте Ооба, светофор жок, светофор токтото, токто, өтпөйбүз пока. Светофор жок жерлерде тынч болуп, машина жок калган учурда эле өтүп кете беребиз. Светофор бар жерде маңдайдагы көчөнүн машиналары жаңы гана токтоп, параллельный, силерге параллель болгон көчөнүн машинасы жаңы жүрүп баштаганда жолду өткөнгө болот. Бирок ага чейин азыр бири бирден көрсөтөбүз. Светофорго, ал жолго чейин жолдун четин таап алыш керек. Сиз жолго жеткениңизди билиш керек. А бири бирден көрсөтөм, э? Ленинградский көчөсүнүн тротуары менен могу маңдайдагы көчөнүн тротуары кесилишет, экөөнү бири бирин кесип өтөт. Көрдүңбү, бул тротуардыкы уже. Сен жолго жете элексиң. Анан жол менен асфальт менен мына тротуардын айырмасы бар. Көрдүңүзбү? Жолдун чети, тротуардын чети. Жакшы кармасаң. И жол мына эмне болот? Калгандар туруп турабыз. Стоим, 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 стоим. Асфальтка келип. Асфальтка келди, көрдүңбү? Асфальттын неси, поверхности дагы башкача да. И көрдүңбү, асфальт, тротуар же асфальттан ылдый болот, же болбосо наоборот, тротуар асфальттан өйдө болот. А экөөнүн ортосу обязательно ошондой болуп турат. Мына жолдун четине келдиңби? Эми колуң менен көрсөт, могуну жыйнайбыз. Могу кол менен көрсөтчү, стоим. Могу кол менен көрсөтчү, каяка карап өтөсүң могу менен? Направление. Все, мондай өтсөң, түз өтөсүң. Мондай өтсөң, уже башка жакка өтүп кетесиң, э? Ошон үчүн мына четко. Могу машиналар точно маңдайыңдан өтүш керек, э? Өтүп атканда эмне кыласың? Азыр эмне болду? Азыр өтсөм болот. Өтсөң болот, өтөр. Түз, ооба, бир аз эле өттүсүң, э? Все. Болду, кийинки көчөгө чейин кете бересиң, э? Эми жок, өтө берейинби? Все, кеттик, өтөрүңүз. О, молодец. Көрдүңүзбү? Четко өттүңүз. Тротуардан тротуарга четко түштүңүз. Эми ушул жол менен тротуардын кайра оң жагын текшерип коесуз дагы, кете бересиз. Что происходит сейчас? Всё. Можно переходить, видишь, вот эта параллельная улица начала двигаться, можно переходить. Начинай. Так, надо трость обратно держать как надо. Это когда ты там стоишь, надо сделать. А когда начинаешь ходить, а как обычно ходишь, идешь. Все, молодец. Ана, тротуарды текшерип келебиз. Вот ты проверяешь, да, например, вот пока еще не дошел до асфальта. Когда асфальта дойдешь, будет заметно. Идем. Все, вот здесь. Здесь вот асфальт. Чувствуешь, у нее покрытие другое. Все. И здесь тоже другое. Видишь, у них стык есть вот такой. Это стык, это теперь трость собери. Это стык везде такой. Понял? Везде, во всем мире стык такой. Между тротуаром и асфальтом есть такой стык. А, Маша, сейчас дорога выше или ниже асфальта? Тротуар выше дороги или ниже? Выше. Дорога выше, да? Все. И иногда бывает то, что дорога ниже, чем тротуар, вот так. Но они всегда отличаются. Ты вот до этого подходишь, до стыка. Потом руками покажи, куда перейдешь. Да? Это не туда, это вот сюда. Понял? Вот ровно. Голову ровно держи. И вот туда. Туда надо будет перейти. Хорошо? Все. Когда нужно переходить? Когда машина остановится? Какая машина должна остановиться? Здесь. Нет. Здесь, когда начнут только двигаться, параллельная улица, а вот эта улица должна остановиться вот здесь. Понял? До тебя они остановятся, а эта улица начнет двигаться. Сейчас где машины стоят? Слышишь? А, параллели. Параллели стоят или они двигаются? Вот сейчас вот эти какие? Это параллели или противоположные? Противоположные. Это они пересекают, да, уже параллельно? Когда твоя параллельная начнет только двигаться, они это будут. Тогда тебе можно переходить. Сейчас что происходит теперь? Да, параллели стоят. Да. Все, что можно сделать сейчас? Сейчас что случилось? Видишь, параллельное движение начало. Что делаешь? Не поворачивайся. Сейчас я тебе скажу. В это время можно переходить. Видишь, вот параллельная улица. Слышишь, она передвигается. А вот слева у тебя машины стоят. Они ждут, чтобы ты перешел. Понял? Всегда надо, вот эта улица, которую хочешь пересечь, вот перед тобой, которая стоит, она должна всегда только остановиться. Параллельная улица, которая вот так двигается, должна начать движение. Понял? Да? Понял? Помочь вам? Не-не-не, спасибо. Да, проходи. Да, не надо, спасибо. Чоң рахмат. Да. Не глаз. Что можно сделать сейчас? Сейчас можно переходить. Пойдем, переходим. Видишь? Не бойся, вот коркпой эле бат баттан өтүп кете беребиз. А, да? О, все. Все, перешли, да? Все, молодец. Идем по этому туда. Месте. Все. Şurada kalsın oradan mı aşağı? Ha? Ачабыз, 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 ачабыз. Ачтык, кол бересиз, аркы кол. Неге артқы есікті ашасың, Билал? Себеби сен шофер эмессиң да. Астыга отурсак, айдабай айдап кетиш керек болуп калат, э. Могу көрдүңүзбү, могу сиденье. Сиденье. А могул ремени. Ремень. Ремень. Ушул сиденье менен ремень. Могул. Ремень. Ушунун ортосунда, көрдүңүзбү, мындай пустой жер бар. Ошол жерге тростьту салабыз, узун кылып туруп, мындайына узунунан артын. Полики ылдыйрактан. Биринчи, мына биринчи мону таап алабыз. Эми анан кийин бул жерден акырын ушул жерге мындай кылып салабыз. Тростьту кармадыңызбы? Токтосоңуз, мына экинчи колуңузду да иштетиш керек экен сиздинчи. Тростьтун башын кармайсыз дагы, мына. Мына мындай таап алдыңызбы? Тростьту мындай кылып туруп ылдыйга салабыз, ылдыйга, и полика ылдыйга түшүрүп коебуз. Түп түз эшик бойлоп. О, түштү? Мында узун таяк окшойт. Ооба. Туура келет бекен? Туура. Все болду, все болду. Туура келди. А желательно нелер, если мындай кичинекей мондай Фиат, ушундай машиналар болуп калса, водитель жагынан эмес, водитель жок жагынан салып коесуңар, э. Дагы бир жолу салыңызчы гана өзүңүз. Мындай салабыз, э. Жаттыбы? Кана? Мындай салып. Все, молодец, все. Молодец, все. Жок, колду монтип кармабай, жок, потому что бул менен бирдемелер кармайсыңар да. Мондай кыласың, колдун сырты менен. Сыртын, ручкасын тапкандан кийин анан кармайсыңар. Антпесеңер, тиги кол машинанын сырты чаң болсо, полный колуңдун бүт баары өлөт бекер элечи, чаң болуп. Кир болуп. Кир болот. А сырты менен кылып койсоң, боло берет. Ачабыз. Ачтык. Чоң кылып ачабыз. Ручка менен могул не? Ремень. Ошонун ортосунда мындай пустой жер бар. Бүт машиналарда бар ушулчу. Мо. Бош жер. Мына көрдүңөрбү, могу жака чейин бош. Потому что ошол жерге тростьту акырын салып коебуз. Анан жаттырып коебуз. Жаттырабыз. Все, жаттыбы? Жакшы.